Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман кечиңиздер менен! Ушул Honda Jazz тез арада сатылуусу зарыл. 2004-жылы чыгарылган, ээсине нак акча керек болуп атат. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.3, Honda Fit мотору басылган, жаңы басылган дейт, привозной. Коробканын майы дагы жаңы алмаштырылган. Нак акчага сатылат, алмашуу жолдору жок. Баасы жакындатып эле айтып кое бериңиз деп атат, 650 000 сом. Коробка вариатор, автомат. Мындай LED стоптор. Дөңгөлөктөрү төртөө тең кышкы, протекторлору жакшы абалда. Күзгүлөрүндө повторитель поворота бар. Ветровиктер. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр, корректировка фар, андай чыканак тирегич коюлган, кондиционер, центр замок пульту менен. Отургучтарына ушундай жакшынакай чехол кадалган. Шумизоляцияда, ооба, жеңил шумизоляция дагы болгон экен. Багажында мындай подсветкасы менен, запаска бар, баллон ключ, домкрат бул жагында өз ордунда, казаны дагы бүтүн, деформация болгон эмес. Мына алдыңкы фаралар да баардыгы толук кандуу жылтырак. Чашкалардын ал жагы заводской герметикте, бул жагы дагы. Жырамдардын абалы, теплоизоляция, мынакей резина өз ордунда. Ушул мотор дагы ошол привозной басылган деп атат, коробкасынын майы жаңы алмаштырылган. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички абалын көрсөткөн аракет жасадык. Баасын дагы бир кайталайын, 650 000 сом, жакындатып эле айтып атат ээси. Акча нак акчага сатылат, акча зарыл деп атат. Унаа Ош шаарында болот. Азыр ээсинин байланыш номерин айта кетейин. 0220 53 59 54. WhatsApp жок, бир гана байланышып телефон чалуу аркылуу ушул маалымат алып алсаңыздар болот. Машина Kg каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай кылып өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.